Japarov'tan жаңы хан сарайын құрып жатқан жұмысшы құлап кетті. Түпті қату сел 90-дан ашуын үйді қаптады. Муфти аялдың кеймін кейген еркектерді сындады. Беруді ұшыл жана ұшқаларды кеп қылауыз амансыз ба? Ысык-Көл облысының түп районындағы Қарқыра айыл аймағына қараштуу айылдарда қаттуу сел жүрді. 7 августта бұл жол менен саат 16:00 шамасында қысқа мөнөттө жау өткөн. Жандын кесепетинен коктук олоттордон келген сел суулары Талды суу, Көчү, Корумду айылдарын каптаган. Селдин кесепетинен Талды сууда 28, Корумдуда 40 ашык, ал эми Көчү айылында 24 үйдү жалпысынан 92 ашык тамды суу каптады. Жерин өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 100 ашуун куткаруучу тартылды. Мындай болду деп болчубай? Аламай. Жол кандай кырдыга коппой? Onun алдында аталган министрлик 7-8 август күндөрү нөшөрлөгөн жаандан улам толуу жана тоо этектериндеги аймактарда сел жүрүшү ыктымал экенин эскерткен болчу. Мекемелер аралык жумушчу топ Ош облусундагы аймактардагы диний жайлардын ишмердүүлүгүн текшерүүдө. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине билдиришти. Текшерүүнүн жыйынтыгында 39 мечит жана 21 диний окуу жай жабылды. Алар архитектуралык жана курулуш нормаларын бузуу менен курулган. Президент Садыр Жапаров 7 августта жаштар тууралуу мыйзамга кол койду. Документти Жогорку Кеңеш 21 июнда кабыл алган. Мыйзамга ылайык Кыргызстандагы жаштардын курагы 35 жашка чейин көтөрүлдү. Буга чейин өлкөдө 14-төн 28 жашка чейинки жарандар жаш деп эсептелчү. Жаңы мыйзам менен алардын курагы 7 жылга узартылды. Мындан ары кыргызстандыктар 35 жашка чыкканга чейин жаштар жана жаш үй бүлө, жаш ишкер деп айтылат. Демилге парламентте каралып жатканда маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин ошол кездеги орун басары Союзбек Надырбеков жаш куракты узартуунун себебин мындайча түшүндүргөн. Эгер таржымалын карасак, 2000-чи жылга чейин жаштардын курагы 35 жашка чейин болгон. Кийин 2009-чу жылы 28 жашка түшүп калган. Ошол кезде жаш үй бүлөлөргө жөлөк пул каралчу. Анан бюджетке оор келип калгандыктан түшүрүлгөн экен. Экинчиси, ал кезде үй бүлө кургандардын орточо курагы 22-23 жаш болгон. Азыр 27-28 жаш болуп кетүүдө. Андыктан жаш үй бүлө катары жүлөк пул албай калышкан. Ошондуктан курагын көтөрүп жатабыз. Мурдагы жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министри Динара Кутманованын абактагы мөөнөтү 9 октябрга чейин узартылды. Мындай чечимди 7 августта Бишкектин 1 май райондук соту кабыл алды. Эске салсак, УКМК 25 июлда Динара Кутманова министрликтеги бир катар коррупциялык фактыларда башкы уюштуруучу жана шыктандыруучу болгону аныкталып, кармалганын кабарлаган. УКМКнын маалыматы боюнча Динара Кутманова министр болуп турганда мамлекеттин акчасын мыйзамсыз чыгарып кетүү боюнча кеңири коррупциялык схема уюштурган. Экс-министр мыйзамсыз коррупциялык иштерде кол алдындагы кызматкерлерди эле эмес, өзүнүн жакындарын, уулун, сиңдисин, үй кызматкерин, уулунун досун жана башкаларды тартуу менен жаратылышты жана экологияны коргоо тармагы үчүн жасалма долбоорлорду каржылоого арыз берүүнү уюштурган деп айыпталууда. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Интернетте сакал коюп алган эркектер аялдын ич кийимин кийип алуу үчүн акча төлөнөт дешет. Кудайдан корколо. Мындай пикирин муфтий Замир Ракиев билдирди. Буга чейин соц тармактарда аялдын ич кийимин кийген эркектин тасмасы тараган. Ошол коом болгондон кийин, адам болгондон кийин ар кандай нерсеге жолугат экенбиз. Бирок ээ бир нерселер бар, адамдын акылына туура келбеген. Адамдарды ушунтуп ыйлата турган,
ушинтип өтүп кеткен ата-бабабыздын сөйгүнсүз да татыргандай иштер болуп кетип атат. Мунун нерсени сөзсүз айтышыбыз керек. Кече интернет булактарында ушундай сакалдарды коюп алган деле балдар, ушундай эркек эле балдар жана аялдардын ич кийимин кийип, анын үчүн бир аз акча бар дейт. Кудайдан коркулу урматтуу бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ким атайлап атайлап бир эркек аялга окшошкусу келсе, бир атайлап туруп бир аял эркекке окшошкусу келсе Алланын каргышы болсун деген. Урматтуу бир тууган, эсибизге келели. Ошол нерсе менен 5-10 тыйын табам деп намысыбызды тебелеп, шерменде болуп, ошол жерде урук тууган, койчу, ошо көтөрүп жүргөн фамилияң эмне болуп атат? Ошо бир туугандарың сыздап атат, коомчулук сыздап атат. Биздин Кыргызстанда ушундай болду деп туруп, жүзүбүз менен бирөөнү карай албай кылган нерселерди кылып атабыз. Бир туугандар мындан алыс бололу. Жаңа үйдүн курулушу жүрүп жаткан учурда Өзбекстандан келген 30 жаштагы жумушчу үстүнкү кабаттардан кулап кеткен. Бул туурасында Ленин райондук милициясы билдирди. Милициянын маалыматында окуя 6 август күнү саат 15:00 чамасында болгону айтылат. Жабырлануучу Өзбекстандын 30 жаштагы АА аттуу жаран экени аныкталып, жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бул факты боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, тергөөгө чейинки текшерүүлөр жүрүп жатат. 2022 жылдын апрель айында бузулган Ысык Көл мейманканасынын ордуна президенттик администрациянын жаңы имаратынын курулушу башталган. Аны быйыл эгемендүүлүк күнүнө чейин бүткөрүү пландалууда. Коомчулукта резонанс жаратып жаткан Бостеридеги 23 жаштагы жигиттин өлүмү боюнча маркумдун жакындары бийликке дагы кайрылышты. Айтымдарында өлүмдүн чыныгы себебин жашыруу аракеттери жүрүп жатат. Урматтуу Садыр Нургожоевич, биздин ажообузбуз. 6 октябрда бүткүл семьябыз менен барып сизди колдогонбуз. Бул нерсени токтотуш керек. Бул биринчи жана акыркы жолу болгон жок бул нерсе. Көп нерсе жетпейт. Көп нерсе жетпейт. Биздин үйүбүз жетип мына сизге жетиптир мына. Да канча үй бүлө мүнтүп сыздаш керек, канча эне баасын жоготуш керек. Канча аял жесир болуш керек, канча бала жетим болуш керек мындай. Сизге рахмат. Дагы бир жакшылап бир карап берип коюңуз ушул нерсени. Туура бийде тууган жок. Туугандуу бийде ыйман жок деген Кыргызда бир жакшы сөз бар. Биз касташуудан касташууга барбайбыз, бирок адилеттүүлүктөн тайбайбыз. Биз акырына чейин барабыз жигиттер. Акырына чейин барабыз биз. Адилеттүүлүк керек бизге. Мыйзамдын алдында баары бирдей. Ал эми Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы жарандарды 23 жаштагы жигиттин өлүмү боюнча соцтук тармактагы маалыматтарга ишенбөөгө чакырууда. Ысык Көл РИБ'тин тергөө кызматы ар кандай күмөн саноолорду жоюу максатында каза болгон жигиттин жакындарына аталган экспертизаны Талас облустук соттук медициналык экспертиза бюросунда жүргүзүүнү сунуштаган жана алар өз макулдугун беришкен. Учурда соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыга элек. Экспертизаны чыгарган жыйынтыгы боюнча Ысык Көл РИБ'тин кызматы тарабынан мыйзам талаптарга ылайык чечим кабыл алынат. Ушундан улам Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы жарандардан такталбаган маалыматтарга ишенбөөчүлүк көрсөтүүнү жана расмий маалымат булактарга гана таянууну өтүнөт. Буга чейин Бостериде эс алууга барып сабалып каза болду деген 23 жаштагы Бекбол Аманкуловдун өлүмүнө байланыштуу ишти президент Садыр Жапаров жеке көзөмөлгө алган. Маркумдун жакындары жигитти сабап өлтүргөндөрдүн арасында таасирдүү адамдардын балдары болгондуктан ишти жашыруу аракеттери болуп жатат деп Ысык Көл облустук милициясына ишенбөөчүлүк көрсөтүп акыйкаттык издешүүдө. Новопокровкадагы номер 3-чү абактагылар Камчы Көлбаевди туулган күнү менен куттукташты. Бул тууралуу Кактус медиа укук коргоо органдарындагы булактарына таянып жазып чыкты. Ага ылайык Крым Автортет Көлбаевдин туулган күнү 3 августта болгон. Абактагылар Көлбаевдин сүрөтү түшүрүлгөн футболкаларды кийип куттукташып, дасторкон жайышкан. Камчы Көлбаев КМШ-дагы эң таасирдүү мыйзамдагы уурулардын бири. Күндүн өзөгүн ушундай окуялар түздү. Биздин башка кабарларды соцтук тармактагы Арча медиа баракчаларынан окуп туруңуз. Күнүңүз ийгиликтүү өтсүн.